Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Биз, ахлу суннат вал жамаат, өзүбүздүн матуруди акыйдабызды айтабыз. Тагдыр бул акыйкат. Тагдыр бул акыйкат. Тагдыр бул мажбурлоо эмес деп айтабыз. Тагдырдын ичинде тандоо бар деп айтабыз. Алла Таала кулга тандоо укугун эркин берген. Бирок унутпайлы, эмнени тандай турганын да Кудай Таала эзелтеден бери билип турган, ошого жараша сенин тагдырыңды чийип койгон. Ооба, бул жерде чекит коебуз, ашыкча сөз сүйлөбөйбүз. Анткени тагдыр жөнүндө көп ойлонгон инсан көп катага түшөт. Тагдыр жөнүндө тыңбай ой жүгүрткөн инсан акырында бара бара, Кудай Таала сактасын, Алла Тааланын өзүнө нааразы болот. Кудай Таала сактасын, Алла Тааланын ирадасына, каалоосуна нааразы болот. Алла Тааланын каалоосуна нааразы болуу деген сөздүн мааниси: мен Алланын каалоосун жактырбайм, эмнеге мындай каалады, каалабаш керек эле деген эмнеге чоң катага түшкөн болот. Ал жер эми, Кудай Таала сактасын дейбиз, туугандар.